интернет тарагандыктан улам китептердин китептердин сапатына анча баа беришпей калды китептер анча ушу интернет таралгандай деле макул интернет таралсын бирок китептер дагы ошо интернет менен барабар таралышын каалайт болчумун анткени китептерден окуган маалыматтарды интернеттен окуганда интернеттен окуганда ал жерге ар кандай тыныш белгилер жана башка кыргыз тилин окутуп атканда эле ар кандай маанилүү нерселер калып кетет да ал эми китепте баардыгы так даана жазылып аларды окуп жатканда дагы өзүнө керектүү болгон эме өзүнө керектүү болгон нерселерди ала алат да ал эми интернеттен окуп жатканда мисалы үчүн бир үтүрүн калтырса аны китептен окуп жок бул жерде мен окуганда үтүр жок болчу деп кандайдыр бир арыз жазабы түшүнүк кат жазабы ишканаларга кирип атканда да кудум ошондой катачылыктар кетип жаштардын эле өзүнүн жашоосуна зыян алып келет да ошондуктан интернеттин зыяны бул болот жана пайдасы азыркындай эле айтып кеткендей керектүү маалыматтарды алып окуганга да окуганына гана пайдасы басқа нәрселерге зыяны интернеттің зыяны кітаптарға караганда көбірек деп айта алам демек биз ә, ә, интернет қолдансақ мындай билимибиз начарлашы ыктымалдуу э ә? ооба